Ассалому алейкум, туугандар! Мына өтөдөгү мачитке келдик. Келип, аякта ачтылар бар экен, айшекелер бар экен, баардык тапшырып коелу эми ошол баягы жөнөткөнүңүздөрдү. Ассаламу алейкум, Москвада иштеп турган туугандар, ака укалар, достор! Мына бүгүн жөнөткөн акчаңыздарды алдык. Жөнөткөн акчаңыздар кыргыз пулга перевод кылганда 50 000 болуптур. Ошо 50 000дин 25 000ин азыр Бакыт досум Лаңгерде курулуп аткан, жаңы курулуп аткан мечитке берди. Азыр мына жерге, Кысыктагы жаңы курулуп аткан мечитке 25 000 ажыратылды. Ошону азыр биз ушу мечитти куруп жаткан акелерибизге, ушу үстүдө турган акелерибизге тапшырып койсок. Мынабу 25 000 кимге беребиз? Мынабу баштама тапшырдык 25 000. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, тапканыңыздарга береке берсин. Өтө жакшы иш кылып атасыздар. Кудай кааласа, баардыгы жакшы болот деген бир ниеттерибиз бар. Мына азыр акелерибиз, Айша атам жакшы бата берип койсо. Андан тышкары мына жерде 84-жылкы укаларыбыз, Молдо Ниязов мектебин бүтүргөн 84-жылкы укаларыбыз, Султан укам депутат азыркы мезгилде, булар өздөрү акча топтоптур, сүйлөп койсо. Саламу алейкум, жамаат! Саламу алейкум, кандайсыздар? Биз дагы чекеде карап турбайлы деп, 84-жылы Молдо Нияз мектебинин окуучулары, ошолор кичине акча чогулттук да. Сиздердин эмеңиздерге туш келип калыптыр. Биягы дагы биз үчүн өтө кубанычтуу. Кызыл булак фонду менен биргеликте биз дагы 10 000 сом достордун атынан акча чогулттук да, ошону берип коелу. Рахмат, дуба берип койсоңуздар эми. Амин, амин, амин. Эң биринчи элибизге, журтубузга тынчтык, аманчылык берсин. Мына, кудайга шүгүр, биздин ошо Москвада, Россияда жүргөн уулдарыбыз, кыздарыбыз ушу өздөрүнүн пешенетеринен ушул мына ихсан кылып, биздин мечитке жардам берип атат экен. Ошолордон Алла ыраазы болсун. Ошолорго Алла Таала ден соолук берсин, омурлары узун болсун, үй бүлөлөрү менен бактылуу болуп, узун өмүр сүрүп жашасындар. Эмне максатын Алла берсин. Амин, Аллаху акбар. Айтканыңыздар келсин. Мына 84-жылкы уул кыздарыбыз дагы мындай 10 000 сом жардам берип атат экен. Ушул бергендерине Алла даргагында кабыл кылсын. Ошол уулдарыма Алла Таала ден соолук берсин, омурлары узун болсун, максаттарын Алла берсин. Дайыма ошолорду Алла Таала өзү колдоп, кызыл бубам колдоп жүрсүндөр, бактылуу болсундар. Рахмат уулдарыма, Алла. Айтканыңыздар келсин, рахмат.